Hormatly mekendештер, бүгүн кезектеги биздин эфир, бизде бүгүн эфирде мейман. Юристтер менен эфирлерди кийин жаңы юрист тапканыбыз болот. Пока бизде юрист жок, Мурат Акчалбеков менен жыйынтыктадык убактынча. Или жумуштары чыгып калды, ошон үчүн биз юрист издейбиз. Юрист дегендер бизге байланышка чыккыла, комментарий жазгыла, мен өзүм байланышка чыгам. Урматтуу мекендештер, бүгүн бизде тема психология темасы. Темада өмүрлүк жан тандоодогу катачылыктар, өмүрлүк жарды кантип тандоо жөнүндө биздин Кыргызстанга белгилүү психолог Башнай Кадырбековна менен кеп кылмакчыбыз. Башнай Кадырбековна бүгүн бизде мейманда. Урматтуу мекендештер, азыр Башнай Кадырбековна тема жөнүндө айтып берсин, андан кийин мурункудай эле адаттагыдай өзүңөрдүн сурооңуздарды кол көтөрүп, анан Башнай Кадырбековна түзөтүп берип жооп алсаңыздар болот. Башнай Кадырбековна, жар тандоо тууралуу сизге кепти баштоого сунуштайм. Все, рахмат, кубанычтамын эфирге чакырганыңар үчүн. Тема аябай актуальный тема, ооба. Мисалы, эми биринчи никеге кайрыла кетейин да. Нике деген нерсегечи сөзгө. Нике бул негизи истинная психологияда мен изучать эткен, мен окуткан психологияда нике бул кайыптан деп айтылат. Значит, бул кайыптан боло турган болсо, Кудай Таала тарабынан бизге насип этилген нерсе. Анан туура жар тандоо дегендин өзүндө катачылык бар. Анткени кайыптан болгон нерсе туура эмес болушу мүмкүн эмес да. Эми ошентсе дагы академиялык психологияда мен эми өзүм билип, изучать этип, анан кийин ушунча жашка келип, 40 жаштан ашып да, бир нече миңдеген аялдардын өмүр таржымалын, историяларын изилдеп чыгып, анан ушундай жыйынтыкка келдим өзүмдүн практикаманчы. Албетте кайыптан экенин баарыбыз билебиз, бирок ошентсе дагы бизде кандайдыр бир ниетке кошулган аракеттер болот да. Ошол аракеттерде караңыздар, биздин катачылыгыбыз көпчүлүгү жар тандоодо кылат. Мүмкүн сен өзүңүн деле башыңан өткөн да. Көпчүлүгү жар тандоодо эмнеден адашабыз? Дүйнө жүзүнүн 80% эмоцияда баш кошот. Кылат. Эмоцияда баш кошот, бул биринчи катачылык. Ал эми экинчи катачылык бул выгода. Биз дайыма брак по расчету деп коебуз го. Биз өзүбүздүн страхтарыбыз через страх, анан кийин эмоциональный страхтарыбыз аркылуу, же болбосо эмоциональный убеждениялар деп коет да. Мындай өзүбүзгө эле тиешелүү. Мисалы үчүн мен Жалал Абадтын кызымын да. Жалал Абадка тиешелүү эле менин бир немелерим, убежденияларым бар, ишенимдерим бар да. Мындай дүйнөлүк деңгээлде же болбосо Россиянын деңгээлинде мен ойлоно албайм. Мен Жалал Абадтын деңгээлинде эле ойлоном дагы, ошого жараша ишенимдерим бар. Анан менин ишенимдеримди ким түзөт? Менин айланамда жүргөн бир 5-6 адам түзөт да. Анан ошолордун мнениясынан алыс чыга албайм. Биз мурда ошол катачылыкты мен через себя айтам да. Менде действительно эмоциядагы болгон. Анткени караңыздар, эмоциядагы катачылык кантип кетет? Эмоциядагы катачылык баягындай. Мисалы, адамдын өзүнүн характерин биз билбей эле, например, мен эжемдин историясын айтып бербедимби өткөндө? Иллюзияга ишенип эле, эмоция деген бул иллюзия да. Иллюзияга ишенип эле биз кыздар турмушка чыга алабыз. Мисалы, мен жолдошум менен тааныштым. Бирок мен өзүмдүн убежденияларым, ишенимдерим мындай болгон да. Эркек деген решительный болуш керек. Себеби мен атам менен апам жашады. Атам аябай руханий таза киши болгон, а мамам болсо решала болгон да, үй бүлөдөчү. Все время мамам аккуратно түртүп коет эле дагы, атам өзү суу чымчык болуп отура берет эле. Анан мындай бытовой нерселерге башын оорутпайт болчу, абсолютно. Атама баары бир болчу. Атама өзүнүн китеби, футболу, анан времясы, анан өзүнүн мындай жашоосунда лично өзү сүйгөн убакыттар, өзүнүн кызыкчылыктары, студент маалында кызыкчылыктары менен өмүр бою жашайт да, атамчы. Албетте кызматтарда деле иштейт, бирок үй бүлө дегенде почти ноль да.
Анан постоянно инициативаны мамам көтөрөт. Анан мамам мынтели антели дейт. Анан өзү деп алып кайра өзү чечет. Анан атам болсо мамам бир сөз менен эле мактап коет дагы. Кишка, сен өзүң кыйынсың го, өзүң эле мынтип бүтүрүп койчу. Менде не до этого дейт да, настроением жок болсом ушундай дейт. Анан мен ошондон ишеним кирип калган да мага. Оказывается, эркек киши чечкинсиз болсо, же болбосо эркек киши жоопкерчиликти өзүнө албаса, аял кыйналат экен. Анткени все время мамам кыйналып жүрө берет болчу. Көрдүңүзбү, бул менин жеке убеждением. Жеке убеждением. Бул туура эмесин мен билбейм. Анан ошондон улам мен эмне кылдым? Решительный мужик болсун дедим дагы. Анан мен решительный, мондай кыйын болуп сүйлөгөн, ушундай любой жерде лидер болгон эркек балдарды издеп жүрө бердим дагы. Тескерисинче менин алдыман Кубат ошол мезгилде грамотный, интеллигентный, ботаник, адамдын кадырын билген, добродушный, аябай аялга деген камкордугу, сыйы, урматы бийик адамдар чыкса, мен аларды эми в кавычках лох деп, мен аларды тоготпойм да. А мен тиги решительный эркектин экинчи сторонасын караган эмесмин. Көрдүңүзбү, менин убеждениям кыска. Ар бир адамдын экинчи сторонасы да болот да. Биринчи эркек менин оюмдагы баягы жолугуп аткан ботаник эркектер антип решительный болбогону менен ал аял кадырлап сыйлаганды жакшы билет. А жашоодо бул нерсе өтө маанилүү нерсе. Көрдүңүзбү, мен убеждениям менен ошондой решительный эркек тандап алдым. Анан кийин эми экинчи иллюзиям башталды менин. Бул менин иллюзиям еще иллюзияга айланат. Решительный эркек аялды башкарып коет оңой эле, аялды ордуна коюп коет. Андай мындай дегенге окшогон иллюзиялар бар. Анан ал чындап эле бир жигит, мен азыркы жолдошум менин жашоомо келди. Келгенден кийин эмне болду? Неме, короче, жактырганын айтты дагы. Анан кийин мен 5-чи курсту бүткүчөмдө турмушка чыкпайм дедим. Мен 2-чи курс болчумун да. Андан кийин ал мынтип айтты да. Анда мен сени охрана коюшум керек экен да сага, деди. Көрдүңүзбү, бул менин границама кирип кетатат менден сурабай эле. Ал мен сага охрана коюшум керек экен да дегенде мен кайра иллюзия менен сүйүнөм. Мени бул жакшы көрүп калды, бул мени ушинтип коргоп атат депчи. А на самом деле бул психологический манипуляция болот да, сразу. Окугандан кийин анан түшүндүм. Акыбет түшүнөт, кийин акыбети билинет. Мени манипуляция кылып баштаган менин эми азыркы жолдош жигитим. Ошондо эле мынтип айткан, өмүрүнөн, жашоосунан эмне кылган адам балдар болсо, жашоосунан түңүлгөн балдар болсо, анда сага сүйлөй берсин деп ошентти да. Короче, жаныңа жолоп же бир нерсе боло турган болсо, өмүрүнөн үмүт кылбай эле койсун деп ошентти. Ал сөздү ал балдарга айткан жок да, ал мага айтып атат да. Значит, мени унижать этип атабы? Карасаңыз, эми психологически азыр если ошондой психологически ошондой, бирок бизде алы ой крутой бала экен дейбиз да. Менин убеждением, бул вообще крутой экен. Бул чындап эле мен үчүн баарына даяр экен, даже адамдарды өлтүрүп да кое алат экен. Эми бул деген кандай мындай манипуляциянын эң бир мындай, кандай десем, азыр трезвый акыл менен караганда да. Ошентип эмне кылышат? Биз иллюзияда турганыбызды билет, биздин слабая экенибизди билет. Вау деп өзүбүзчө аларга мынтип сезимдерибизди билдирип, мен анткени биякта жашап аткам да, мен бул жакта баягы принцип образы, решительный деген образ. Аны көргөндө көздөрүн жайнап калганын четко билет дагы, анан кийин сразу эмне болуп баштайт? Жоопкерчиликти өзүнө алат дагы, анан автоматически границамды бузуп, манипуляция кылып баштайт. Красиво. Көрдүңүзбү? Демек, иллюзия деген, мени сүйөт деген иллюзия. Значит, мен немеге, жигиттерге болгон, кандай десем, мындай деп айтылат да, кыргызчада, кандай деп түшүндүрсөм болот? Жигиттерге болгон менин мындай кам санайм да. Баягы чүчү баланы кам санапсыңар дейт го.
мен өзүмдү ойлобостон да каармандын укмуш жактарын ойлоп алдым. А мен ошол эле учурда менин сезимдерим эмне болду ошону айтканда мындай трезвый ойлонгон жокмун да. Эгер ушинтип аткан болсо бул жигит эртең мүмкүн мени деле ошентип коет деп ойлонгон жокмун. Еще дагы эмоциональный убеждение деген дагы кандай болот? Мисалы үчүн катачылык да бул. Бир жигит мисалы үчүн өлө романтик болот, гүлдөрдү берет, шоколадтарды берет, сизге аркаңыздан калбайт да. Кайра жаза чалат. Сен жактырбайсың ал жигитти, чындапчы. Бирок ал өзүнүн көк беттиги менен, жигиттер көк беттиги менен 2 айдын ичинде, 3 айдын ичинде баягы жигитке, кызга, кыз уже көнүп калды да агачы. Көнүп калат. Андан кийин на самом деле ал көрдүңүзбү, сизге көк бетти кылып, сиздин эме жеке жашооңузду сыйлап айтат на самом деле. Ал приятнабы, неприятнабы сизге ошол гүлдөрдү берүү, кайра жазып, кайра чалып, кайра аркасынан жүрө берүү, бул приятнабы, ага неприятнабы бир дагы мындай ойлобойт да. Ал только өзү бир нерсени ойлоп атат. Сөзсүз ушуну багындырыш керек деген нерсени эле ойлонуп атат да. Тоже бул жерде дагы көрдүңүзбү, эмоциональный уже менде привязанность башталды. Мен ошол привязанностьти мен мисалы байланып калдым да уже агачы, эмоциональный байланып калдым. Ошентет дагы көпчүлүгү аркасынан ушу пауза болот ортодо. Пауза болгондо анан мен ойлойм, баягыны уже мен издеп баштайм. Алар паузаны көпкө берип коюшат. Кээ бирлери 6 ай, 1 жыл жок болуп кетишет. Ал мезгилде ал башка романтика кылып жүргөн болот на самом делечи. Андан күйүп калгандан кийин сизди эстейт, кайра келет сизге. Келгенде сиз уже потеря страха чувствовать этип калдыңыз да. Анан кийин эмне кылып баштайсыз? По идее аны сүйгөн жоксуз, но ага байланып калгансыз. Эмоциональная привязанность болуп калышы ушундай. Эмоциональная привязанность десек болобу ошону? Эмоциональная привязанность деп коет. Анан ошол көнүп калат да, байланып калат да, анан ошондон бул менин сүйгөнүм деп анан ушинтип айрыкча немелерден, кыздардан ошондой ошибка көп кетет. Эркек балдар кандай болот, например? Эркек балдар атайын деп аттым. Сен мисалы кантип тандадың, айтчы. Негизи бизде эфир ушунчалык болуп калды, ачык эле айта беришибиз керек. Негизги бизде традиционный эле бизде салттуу эле менталитетке эле эме кылганбыз. 28-26 чыктың, 25-тен үйлөнүшүң керек деген бир неме бар го. 26-тан кийин үйлөнбөй калсаң это уже кеч деген. Анан ошондой 25-тен өткөндөн кийин уже бизде кандай десем, келе баштайт, үйлөнүш керек экен акасы. Үйдөгүлөр да айта баштайт. Анан ким бар, кызың барбы, жошуң барбы? Анан биз миграцияда жүрдүк, биякта жүрдүм 3 жыл, окудум 5 жыл ал жакта. Анан бияктан сүйлөшүп отуруп, анан баргандан кийин туугандар аркылуу тааныштырып эле, анан кийин ыймандыбыз деп эле элдер үйлөнүп атыптыр дегендей эле үйлөндүк да. Анан жанагы сиз айткандай анан как ички дүйнөң кандай, ал нерсе 25-26 жашта менде такыр анан сырткы да эркектер кандай, сырткы карап туруп эле жактуу жакта боло ыйман сүйлөштүң, пикир келишти. Это бир айдай эле сүйлөшкөнбүз. Эмне үчүн эркектер ыйманына карашат биринчи? Биринчи ыйманына караган эркектер булар кимдер? Буларда чоң бул эркектерде чоң эме бар. Страх бар. Бул эркектердин дагы мышлениясы узкий болот, кылат. Узкий мышлениеде, анан чувство страха көп болгондо эркектер биринчи ыйманына карайт да. Анткени сиз өзүңүздүн ичиңизде сезимдериңизди, ичиңизде өзүңүздүн баалуулуктарыңызды, жашоонун маңызын өзүңүз жакшылап изучать эткенден сиз жакшылап түшүнбөйсүз. Даже өзүңүздү өзүңүз түшүнбөйсүз. Анан стандарт выбор болот да. Ал биринчи ыйманына карайт, анан кийин менин балдарыма кандай апа болот деп туруп, анан ал деле каяктан менталитет. Өзүңүздүн апаңызга же жакшы көрүп калган туугандарыңызга салыштырып эле образ ошол жактан эле түзүлгөн да, сырттан кирген образ. Ал ошорго карап бир чертасын апаңызга, бир чертасын эжеңизге ушинтип окшоштуруп эле примерно да. Анан көбүнчө сүйлөшкөндө мисалы үчүн эме болот. Ошону издейт,
Сүйлөшкөндө как будто сиздин тилиңизде сүйлөп атат ал. Сиздин тилиңизди жакшы түшүнөт. Мисалы, сиз базар корондук жигитсиз да, базар корондук сүйлөшкөндө, базар корондук кыздар менен көлдүк кыздардын айырмасы сүйлөшкөндөрү таптакыр башкача да. Ооба, мен мындай болгон да менде. Мен граница койгом. Биягы максимум кара суу жапалак. Биягы Кочкор атага депчи өзүнчө ушу территорияда эле үйлөнөм дегендей менде. Ооба. Да, конечно. Мен ойлогом да мындай бизде азыр менталитетте карайбыз го, чтобы үй бүлө курганда. Мен эми ал кезде такыр эле мындай сиз айткан нерсени түшүнчү эмесмин. Мен саморазвитиени 6 жыл мурун саморазвитиени кийин түшүнбөдүмбү? Саморазвитие. Бирок мен өкүнбөйм негизи, менде жакшы, менин аялым урбайт деген. Азыр бизде жакшы, мен теманы көтөргөнсү. Эч ким урбайт болгону сабак алабыз да биз. Все-таки келип биз канча мындай акыл калчап укмуш профи психолог болгонуңузда деле сизге туш келе турган адам Кудай тарабынан сизди оңдош үчүн келет. Сизди курчутуш үчүн келет. Же болбосо бакытка татыктуу болсоңуз сизди бактылуу болуш үчүн келет. Эгер бакытка татыксыз болуп аткан болсоңуз, турган бакытты көрбөй аткан болсоңуз, мындайча айтканда көбүнчө мындай болот. Биз ата энеге кандай бала болсок, анан ошого жараша нике кайып бизге адам берет дагы. Биз ата энеге көргөзгөн мамилебизди тиги жигит аркылуу же аял аркылуу биз кармабызды эме кылабыз, отработка кылабыз. Ошондо өмүрлүк жардагы, получается, мен ойлойт элем да, окружение башкалар деп. Өмүрлүк жардагы, получается, именно ошол айлана чөйрө бизге эмне болуп кайтат экен, өзүбүздүн эле. Ооба. Өзүбүздүн эле ички как бы ата энебиз дейинчи башка. Ооба. Мен мисалы үчүн да, например, сиздегидей узкий мышление менде деле болуп атпайбы? Мен болгону атама карап эле чечим чыгарып койгом да. Атама карап эле. А если мен мисалы үчүн эми кандай десем, болду эле нике кайып да. Мисалы, мага ошол мезгилде мен окуп атканда бир тууган бөлөм келет, неме көлдөн. Көлдө чоңойгонбуз, орус кыз почти. Почти сап-сары прям веснушкалары бар, өзү дагы орустарга окшогон орус кыз да. Кыргызча сүйлөбөйт, только орусча сүйлөйт. Анын немелери боюнча, картинасы боюнча ал бүт принцесса, принц ошолор жөнүндө ойлонот да. Богатство ал үчүн биринчи орунда турат, например, ухаживать эткени, балдардын маданияттуу отношения кылганды, сенин границаңды сыйлаганы, сенин мненияңды сыйлаганы ал кыз үчүн биринчи орунда турат. Ошон үчүн ал первый раз түрккө тийди, аны менен бүт мирди кыдырып жашады да. Бүтүндөй мирди кыдырып жашашты. Анан экинчисинде тиги балалуу болбой канча жыл жашагандан кийин, 15 жыл жашагандан кийин ажырашып, экинчисинде өзүнөн кичинекей түрккө тийди. Өзүнөн 5 жаш кичинекей түрккө тийди. Аны менен кыздуу болду, бирок жакшы жашап атат. И интересно, мурунку жолдошу неме ошол жолдошу менен үйлөнүп кыздуу болгондо квартира подарить эткен. Ал ошондой мышлениеда ойлонот, ошондой анын мышлениясы, и ошондой жашоо болду да. А мен бир гана узкий мышлениеда ойлонуп, значит, решительный болуш керек деп ошого эле каралгандыктан менин жашоом деле ошондой эле болду. Эми мындай азыркы бойдокторго да, азыр канча бардыгы кандай десем күйүп жанып турган убагы, мисалы үчүн 23 жаштагы, 20дан өткөндө Москвада особенно көп, баары жаштар бияка келбейби азыр. Анан бизди азыр көрүп турушат да көп ютубтанчы. Негизги кандай десем критерий дейбиз биз. Сизде де критерий болгон экен го. Катачылыкты билди. Эми буларга кеңеш да. Кеңеш. Эми караңыз, сиздерге биринчи кеңеш бул мындай. Эч качан шашмай жок. Вообще. Шашпаңыз. Мисалы үчүн биз менталитетке карап узкий мышлениеда ойлонбоңуз. Сиз анткени азыр мирдин адамысыз, дүйнөнүн адамысыз. Кимде телефон бар болсо, бул дүйнөнүн адамы болуп эсептелинет. Программа ооба Базар Курганский же болбосо Жалабатский дейли. Бирок биз все-таки мирдин, дүйнөнүн адамы болуп эсептелинебиз. Мен мисалы үчүн азыр бойдок болсом, мен
карабайт болчу. Да, Караңыз. катып калып. Эгер мен азыр бойдок болсом, азыр ушул мышление менен мен дүйнөлүк деңгээлде мышлить этем да азыр туурабы? Мен эме мындай улутуна же болбосо башкасына, жерлигине, эч нерсесине карабайт болчумун да. Мен ограничение койбойт болчумун. Биринчиден ограниченияны алып салыңыздар. Мындай болуш керек деген нерсе вообще жок. Анан шашуу вообще жок. Экинчи шашпайбыз. Экинчисинде болсо биз эме башка бирөөнү табуудан мурда жакшылап өзүбүздү изучать этебиз, ичибизди, жан дүйнөбүздү, убежденияларыбызды, баягы триггер, ичибизде коркунучтарды вообще мындай жилет этпеңиздер. Акчаңыздарды психологко короткондон. Өзүңүздөрдүн ички жан дүйнөңүздөрдү изилдегенден акчаңыздарды жилет этпеңиздер. Макул сиз бренд кийинбей эле коюңуз. Же болбосо алтын албай эле коюңуз. Себеби ал сырткы факторлор болот да, сырткы фактор эч нерсени чечпейт. Ички факторго сыртка караганда көбүрөөк акча жумшаңыз дагы четко өзүңүздү билип алыңыз. Өзүңүздү четко билгенде, минус плюстарыңызды четко билгенде, анан сиз өзүңүздү түшүнө баштайсыз. Өзүңдү түшүнмөйүнчө сен жаныңдагы адамдын ким экендигин түшүнбөйсүң. Калп эле мындай короткий убеждениялар менен эле сен аны көрүп коесуң. Сен мындайча айтканда, ясновидение дегенде 40 көз болсо, менин ичимде, менин мээмде 40 көз болсо, мен өзүмдү өзүм тааныганда менде 40 көз пайда болот. Адамды 40 тарабынан көрө алат. Эгер мен өзүмдү өзүм изилдеген жокмун, баягы эле программанын негизинде болгон болсо, менде максимум 1 же 2 көз болот. Мен адамдын эки эле жерин көрө алам. Ошон үчүн экинчи эң чоң маселе бул өзүн изилдөө, өзүн таануу, өзүнүн плюс минустарын, өзүнүн баалуулуктарын, өзүнүн коркунучтарын жаттоо, чувстволорун жатташ керек адам. Анан үчүнчү шаг. Албетте таанышып көрүңүз, таанышуудан коркпоңуз. Таанышып просто по-человечески деп коет да. Биринчи, никак мужи жана девушка, парень же болбосо эркек же аял катары эмес. Таанышканда биздин, мисалы үчүн, бизде страх бар да, могу түштүктүн кыздарында айрыкчачы. Мен азыр многу женщиналар жөнүндө исследование жүргүзүп атам да, изилдөө жүргүзүп атам, женский мышление жөнүндө. Вот. Бүтүндөй психологический китептердин баарын мужчиналар жазган экен да. Алар мужской мышление менен жазат да. Ооба. Мен мынакей 43-кө чыгып алып, күздөн баштап мен женский мышлениени изучать ете баштадым. Алакасы нигде нету. Кээ бир жерде гана истинадан өзүм түшүнүп, өзүм чечмелеп түшүнүп атам да. Женский мышлениеде карап туруңуз эми. Женский мышление таптакыр башкача болот экен, оказывается. Азыр мен айтайын деп атканым, өзүнүн түшүнүүнү түшүндүңүздөр, Анан женский мышлениеде мындай бар да, биздечи, түштүктө минте беришет да, ушун менен таанышып чайын ичип койсом, мен ага должен болуп я в общем должна болуп каламын ага. Анан мындай түшүнүк бар, мен бир жигит менен таанышам, ошого тием деген түшүнүк бар да. Бул мындай, бизде напсинин даражасы деп коет. Бул неме, напсинин төмөнкү даражасы. Мындайча айтканда, жаны барча жашоо деп коет да. Жанбарлар ошондой да, аларда инстинкт күчтүү иштейт. Алар жыттап бирөөнү тандайт да, болду, ошо менен тукумулашат. Эми бизге Кудай Таалам акыл берди го. Мисалы, табиятыбызда аялча, эркекче, анан адамча деген да нерсе бар да, адамча жашоо образы бар. Өткөндө уктуң го сен лекцияга, семинарга келгенде. Ооба. Экинчи даража бул адамча даража. Адамча даража болгондо мен адамча отношение кыла баштайм. Ошондо менде балдар менен таанышуу же кыздар менен таанышуу деген страх болбойт. Мен алар менен адамча таанышып, просто адамча отношение кылып, просто адамча байкап көрөм.
өзүңүздөр мындай чектөө койбой эле, страхты алып салып эле, просто Кубат экөөбүз мисалы азыр адамча эле сүйлөшүп атабыз. Экөөбүздүн ортобузда эч кандай мужчина, женщина деген түшүнүк жок. Мунун интеллектуалдык деңгээли менин интеллектуалдык деңгээлим мындай бир багытты көздөп атат. И все, болду. Андан башка эч нерсе болушу мүмкүн эмес. Интеллектуалдык деңгээл канчалык бийик болгон сайын, адамдык даража канчалык бийик болгон сайын, баягы аял эркек деген мындай нерсе жоголо баштайт да адамдачы. Ошон үчүн көрдүңүздөрбү, образование, өзүн өзү өстүрүү, өнүктүрүү ошол үчүн керек. А если сиз өнүктүрбөгөн болсоңуз, образование, интеллектуалдык деңгээл төмөн болсо, сиз жөн гана эркектерден только эркек көрөсүз. Адам көрө албайсыз ал жерде. Аялдардан только аял көрөсүз. Ал жерден адам көрө албайсыз. Вот именно ошон үчүн неме баягы нищий эркектер неме деп коет да, мындай эркектерди тексиз эркек, анан тектүү эркек деп бөлөт. Ооба. Тексиз эркектер животныйга окшош. Аялдарды только аял катары көрөт. Эптеп пайдаланыш керек, эптеп мындай өзүнүн мындай эркектик нерселерин, выгодасын эле колдонуш керек. А тектүү эркектер аялдарды адам катары көрөт. Биринчи уважение кылат алар. Уважение, андан кийин чувство. Уважение болмоюнча чувство жок, ал жалган. Ал страсть же болбосо дене кумары же болбосо какой-то бир ушуга окшогон бир ненормальный баягы эң төмөнкү уровеньдеги нерселер да. А эмне үчүн сизге минтип суроо берип атат да бир кызчы. Эжеке мага дейт, мен өз жашынакай кыз экен да. Мага жашына эле таанышат дейт эркектер дейт. Анан кийин эле сразу экинчи же үчүнчү жолугушуудан кийин эле постель предлагать этип баштайт дейт да. Бул тексиз эркектер, кара. Тексиз эркектер ошондой отношение кылат аялга. А эми эмне үчүн тексиз эркек жолугуп атат мага? Вопрос. Анткени мен ичимде жертва деген, жертвадагы адам. Жертвада мен өзүмдү жертва катары эсептейм. Мен өзүмдү ким экендигимди аял катары мен тааныбайм. Мен өзүмдүн баркымды өзүм билбейм. Все время ичиңизде бир жертва состоянияда жашаган болсоңуз, же программа болгон болсо, сиз ошондой нищий класстагы же болбосо нищий этот тексиз мырзаларга жолугуп атасыз. Демек бул знак өзүңдүн деңгээлиңди көтөрүү. Сырттагы сулуулап эмес, ичиңди духовный жактан өзүңдү көтөрүү. Өзүңдү таануу керек деген бул сигнал. Да? Так, эми караңыздар, демек таанышуудан коркпоңуз, да? Таанышууга ачык болуңуз, болгону мышление адамча, мамиле адамча болсун. Анан кийин өзү бири-бириңиздерге уважительный мамиле жасап көпкө чейин жүргөндөн кийин баягы фильмдерге барго, Голливудтун башка фильмдерди карасаңыздар, мен орустардын фильмин жакшы эле көрө бербейм, анткени мындай на уровень тарта алышпайт. Голливудтун фильмдеринде, например, 1 жыл, 2 жыл ушинтип жүрүп анан билбей эле жүрүп анан 5-6 жылдан кийин жолугуп бири-бирин жакшы көрүшүп калышат да. Ага чейин алар адам катары эле карайт бири-бирине. Анан өзү чувство жаралат. Чувство жаралганда анан көрдүңүзбү, биринчи уважение, кыздар, балдар. Биринчи уважение, сый-урмат адамга. Границаны уважать этиш керек. И биринчи кадыр барк, сый-урмат, анан ишенимге, анан чувствону көрөбүз. Анан чувствого шашылыштын кереги жок. Чувство ойгонот, ойгонбосо жок. Өзү келет десеңиз ал, өзү келет чувство десеңиз ошондо убакыт менен. Убакыт келет, анан өзү келет чувство. Сиз баягы 1-2 жолуккандан кийин эле көргүм келип атат, сагынып атам, ана мына дегендерге ишенбей эле коюңуз, ал эмоциональный эле нерселер. Нищий класс деп айтканым кандай, например, мен бир немеге катышып калдым да, мировой тренингке. Көбүнчө баягы тексиз эркектер нищий класс деп аталат экен да. Нищий класста животный инстинкт менен отношение кылышат. Ошондой эркектерден алысыраак болуңуздар. Эгер ошондой эркектер жолугуп бере турган болсо, анда сиздин уровениңиз өзү низкий болот. Анан дагы бир критерий бар. Уже вы, короче, встречались, да, любили, чувстволор ойгонду. Долго, мисалы, мүмкүн канча десем, долго дегенде канча эркектер үчүн? Долго дегенде
1 жыл, 2 жыл. Ну 1 жылдан кийин ошо алкашып кетип деп ойлойбуз да биз уже жоготуп калабыз, алкашып кетти, анан үйлөнүш керек деп уже хорошо, эки тараптан уже. долго дегенде мындай неме бергилеп пауза бериңиздер, мисалы отношенияда бири бириңизди таанып эле анан сөзсүз сүйө калыш керек, анан ала калыш керек эмес. Просто таанып анан алыстан байкап, башка кылып. Менде вопрос пайда болду да. Ошону менен сүйлөшүү мага кандай нерселерди тартуулап атат. Көрүш керек да, өзүндөгү измененияларды көрүш керек. Например, пользасына иштеп атабы же просто эмоционально иштеп атабы. Привязанность болбоду. Эгер здоровый отношения болсо, привязанность болбойт. Нездоровые отношенияда сразу привязанность болот. Анан айта бериңиз. Любовь с первого взгляда деген барбы, жокпу ошону? Или сүйүү өзү эме иллюзия, как эмоциябы? Мен билбейм, любовь с первого взгляда болушу мүмкүн, бирок ал сразу эле үйлөнө калышпайт алар. Биринчи көргөндө сүйүп калышы мүмкүн, бирок долгий путь басып өтөт мамиледе баары бир. Анан эми любовь с первого взгляда, анан кийин баягы мисалы үчүн динде 3 жолу встреча кылып туруп эле анан кийин үйлөнүш керек деген нерселер бар го. Ал нерселер ошол уровеньге даяр, духовный даяр адамдар болсо гана ошондой болот. Мисалы, Куранда жазылган болсо, мына Куранды ичип, жеп, түшүнүп, ошол Курандын ичиндеги эрежелер боюнча жашаган адамдар болсо, аларга можно 3 жолу жолугушуп, анан үйлөнө берсе. Себеби ал дагы билет Курандын деңгээлинде жашайт, бул да билет Курандын деңгээлинде жашайт. Бирок мындай адамдар билбейм, мындай адамдар барбы жокпу мен билбейм да. Калп эле шарият деп сүйлөгөндөрдүн баарын көрүп атабыз го по факту. Ошолордун аялдары бүт мага келишет. Консультация алып, разбор кылдырып. Калп эле шариятка таянып алып өздөрүнүкүн пихать этип беришет да, анан кийин эмне биринчи катын, экинчи катын же бир катын жакшылап карай алышпайт. Эми мен андайлар толтура келет мага кубат. Ооба, Анан мамиледе время бергиле. Анан көрдүңүздөрбү, если таза мамиле болсо, бул 1 жыл, 2 жыл деген кеп эмес. Животный мамиле башталып кетсе, животный мамиле деген кандай эми? Мисалы, эми мен бойдок баягындай совсем турмушка чыга электер жөнүндө айтпайм. Разведенныйлар деле бар да, туурабы? Разведенныйлар, мисалы, ошолордо животный мамиле деген бул эмне? Бул никесиз төшөк деген мамиле. Ооба. Никесиз төшөк башталды, все болду, ал жактан жакшылык күтпөй эле коем. Эгер здоровый отношения боло турган болсо, жаны барча эмес, адамча отношения боло турган болсо, 1 жыл, 2 жыл деген убакыт бул аз. А если башталып кеттиби животный, анда айрыкча кыздар жыртва болуп калышат. Көбүнчө ушундай өздөрү повод берип коюшат, баягы өзүнүн баркын билбейт. Аларды ушунчалык сый урматтап, нике менен сонун кылып, жашынакай кылып, эми той бербесе дагы жакындары менен тааныштырып, ак нике менен сонун кылып алат сүйгөн адам. Чындап уважать эткен адам. Сизди кандайдыр бир жол менен манипуляция кылып, эмоциональный азгырыктарды кылып, сиздин нейронный эмелериңиз менен ойноп, эгер постельге алып бардыбы, анда ал жактан вообще кийин деле жакшылык күтпөй эле коюңуз. Мунун последствиясы сөзсүз түрдө неме менен, кыйынчылык менен болот жашооңуз. Же болбосо ажырашуу менен аяктайт. Анан дагы бир чоң маселе, ата энесинин жашоосун сөзсүз түрдө жакшылап изучать этип алыңыздар. Мен где-то 10 же 20 суроо даярдап коеюн деп атам ошого. Атайын мен немеде клуб даярдап атам да. Немелерге мындай турмушка даярдануулачы. 10 же 20 суроо ата энесинин жашоосу жөнүндө. Үйдө ким чечет, ким башкарат, канча бир тууган болгон, даже апасына эмне белек кылат, же болбосо атасына эмне белек кылат, же болбосо атасынын балдарга жасаган отношениясы кандай, энесинин мамилелери кандай балдары менен детально изилдеңиздер, айрыкча аял кишилер. Анткени мындай, баягы үй бүлөдө чоңойгон, айттым го баягы мен неме типаждар боюнча бөлүштүрүп бердим го, иерархия бузулганда, например, үйдө аял башкарган болсо, энеси башкарган болсо, ал жерден
И то же самое. Кубат, ушул жерде уктуңузбу? Укпай калдым ушул жерде башкарган болсо деген жерден кийин. Энеси башкарган болсо үйүндө, анда анын баласы сизди кыйратып бага албайт. Энеси башкарган болсо эркектер үйүндө энеси башкарган болсо, анда сиз эмне кыласыз? Экөөңөр тең кочкор болосуңар дагы, бир казанда кайнабай калат башыңар. Башыңар бир Либо казанда. байракты сразу аялыңызга өткөрүп беришиңиз керек. Же болбосо аялыңыз мисалы энеси башкарган үй бүлөлөрдө аялдар көбүнчө аябай тиричиликке тың же болбосо атаман болушат да. Эгер аялыңыздын заработкасы 100 000 болсо, сөзсүз сиз 300 же 500дө жүрүшүңүз керек. Сиз ылдыйга түштүңүзбү же тең келдиңиз, болду, сизди признавать этпей калат эркек ката. Это уже подсознательный уровень болуп калат эжеке. Бул ошо аял кишилерчи, аялчы көп таба баштаганда уже неме башталат го. Эсеп эмне болду дечи. Ушинтип айткан боюнча кылат өзүңүз. Эме как соискатель изилдеп көрүңүз. Ооба. Негизи Барша Кадырбек мына сиздин 3 семинарыңызда былтыр болбодумбу менчи? Психологическая психология и ретвитте болдум. Мен ошол жөнүндө кыска айтып кеттим. Урматтуу мекемдештер, мен барган эле Барша Кадырбековнага давайте Telegram канал ачабыз, башка ачабыз деп баштадым да. Анан биринчи күндө эстейсизби? Анан экинчи күндө уже баягы Нақшинин немесин өттү да, сагынчы даражаларын өткөндөн кийин, анан даражаларын өткөнүбүздөн кийин мен түшүндүм да, это гениально дедим да. Мен Нақшинин, это вот Нақшинин даражалары деген мага аябай катуу таасир берди. Это гениально дегенде ошол эле семинар бүткөндөн кийин эле мен кружочек тартып биздин периштебизди бердим башында. Мен ошол сөздү азыр дагы подтверждать этким келет. Ошо Нақшинин даражаларын көргөндө эле мен айттым, бул башында такая гениальный нерсе. Бул периште дедим. Мен азыр ошону да подтверждать этким келет, ошо сөздүчү. Ошо айткым келгени урматтуу мекемдештер, биз шашканыбыз это напсиде, өзү шашканыбыз деле напсиде. Ошо баары ошо шашкандан башталат экен. Мен негизги инсайттарды алдык. Азыркы бүгүнкү немеден турмуш куруу боюнча урматтуу мекемдештер. Барша Кадырбековдун 7-февралда Москвага келет, живой семинар болот. Аялдын 9 кудурети деп мен эжелерди, карындаштардын баарын ошол аялдын 9 кудуретине чакырам. Менин личкама чыгып билет боюнча сурасаңыздар болот. Или мен контакт берем, или WhatsApp группамда таштайсыздар. Барша Кадырбек. Ооба. Ошол. Ну, короче, келген адам майрам дагы болот, анан кандай десем, мен үчүн мисалы семинар майрам, анан лёгкость. Груздардын баарын таштап кетесиздер мага, мен Кыргызстанга алып келем. Ошол. Барша Кадырбековна. Негизи мен азыр аябай суроолор пайда болду да. Мен бере бергим келет. Карап көрсөм уже биз аягына чыкпайбыз да. Мен негизи көпчүлүк айтат элем, чтобы кийинки эфирде дагы талкуулайбыз. Анан урматтуу мекемдештер, сурооңуздар болсо жооп берип коелу, көрүшүлөргө. Эжелер бар, карындаштар бар, мүмкүн именно ошол жактанда боюнча бир-эки суроо жооп кылып коелу. Суроо жооп кылалы, хорошо. Бир-эки суроо жооп, урматтуу мекемдештер. Документация, юридический документтерди кийинки эфирде өзүбүз уюштурабыз. Азыр ошо психология боюнча, жалпы психология, истинная психология, Барша Кадырбековна бөтүнө кызыктуу сурооңуздар болсо, не обязательно жактан. Азыр психика ордуна түшсө, документациядан проблема болбойт. Ооба, менин негизги неме башкы максатым ошол болчу. Иштей беребиз. Документация биздеги учурлар деп сиздин семинарыңызга, эки семинарыңызга катышып мен жооп алдым ушуларгачы. Жан дүйнө тынч болсо, акча да кыйналбай келет адамга, жолу да ачык болот дегендей. Урматтуу мекемдештер, Султанова Айсат бир-эки эле суроого уруксат беребиз, урматтуу мекемдештер. Венереже келген, Венереже бересизби, бербейсизби? Сизди көрүп турам. Сурап атам, сизди постоянно сурайт. Кол көтөрдү болот. Венереже сурооңузду бериңиз. Султанова Айсат мыйза бир гана Венереже берсин. Давайте. Кто кимиңиздер биринчи элесиз? Бериңиздер. Живой жолугушууда канча болот билети? Канча местага ылайык? Так, живой жолугушуу 200 местаго дейм, анан жарымы сатылып кетти окшойт уже. Жарымдан көп. Анын ценалары боюнча неме менеджерлер толук билишет да. Мен 2000 экенин билем, аялдын кудурети да.
Силер уюштуруучулар Москвадан. Мага чыгыңыз, айтсалкын немеңиз боюнча. Мен өзүм сизге жазып коеюн азыр, ишкаңызга. Рахмат. Сизге кийин жооп берип коем. Рахмат. Венера эже бере бериңиз эми сиздин сурооторуңуз барлыгы. Если врач Венера болгон болсо, бул кабыргасынан суроо коет. Жок. Башка. Врач болбосо керек. Венера эже кнопканы басып бериңиз. Угуп айтабыз. Саламатсызбы? Саламатчылык. Биздин постоянный угуучубуз. Такай эле онлайн качам, конечно. Эмеге бара элек, жака келсеңиз аракет кылайын, Кудай кааласа. Анан эле суроо пайда болгон негизи. Эмне деген? Москвада ушунча эле чын эле иштеп жүрөбүз, анан спасатель болуп эле акчалары чындыгында чогулбайт экен да. Бирок көбүнчө иштеп аткан акчаларыбыз эле эмне себептендир жамандык болуп калат, ал жака кетет. Же бир нерсе той болот, бул жака кетет, мындай кандай психологиябызды чын эле оңдош керекпи деген эле ой. Рахмат сиздерге. В смысле чын эле Венера? Чын эле эмес, биринчи психологияны оңдош керек. Тапкан акчаларыбыздын баардыгы эле талаалар деп койдум да. Так, эми караңыздар. Эмне үчүн аял кишиге мээнет менен иштеп тапкан акча жукпайт? Анткени аял кишинин табияты боюнча акча мээнетке келбейт. Эркекке мээнетке келет акча. Мээнетке келет, кыпкызыл мээнетке келет эркек. Мээнет десе ойлоңуздар, кетмен чабуу же 4 иште иштөө эмес. Мээнет деген бул изилденүү, размышление деп коет да. Анан аял кишиге сезимге акча келет. Мисалы, Венера, сиз иштеп атасыз, еще спасатель болуп атасыз. Дагы бир блондинка жүрөт, например, ким эле баягы кыргыз кыз бир азыр көрдүм. VIP класстарда, бизнес класстарда учуп атат, самолеттордо. И еще калаган мамлекеттеринде эс алып жүрөт. Сиз өзүңүзчө мындай, биз өзүбүзчө акылдуу болбой эле коелу да. Эми ал мындай жүрөт, анан мен правильный жүрөм депчи. Ал кыз өзүнүн жашоосунда правильный жашап атат. Мисалы, ошол кыз ким эле баягы кыргыз кыз жака эле. Блогерша. Ал кыз аял катары правильно жашап атат да. Бир дагы өзүн кыйнаган жок, напряжение жок, жалаң релакста, жалаң женский энергия менен акча өзү келип атат ал кызды издеп. Баягы неме боюнча курс сатышат экен, SMM боюнча. Атактуу эле кыз ошо. Ошол кызга акча өзү издеп келе берет баягы, рекламаларга тартылат, башка кылат. Эми караңыз, Венера, экөөңүздөрдүн айырмаңыздар эмнеде? Жооп берип койсоңуз, Венера эже. Мен деген, значит, тутунуп эле иштеп жүрөм. Ал как аял катары, женщина катары эме болот окшойт анда. Экөөңүздөрдүн айырмаңыздар мышленияда. Жашап, өзүнчө. Мышленияда? Сиз жашыңыз болуп жүрөсүз. Сиз жашыңыздын образын кийип жүрөсүз маскада. Ал өзү каалагандай жашоодо жашап атат. Ограничение жок анда, мышленияда. Ал аялча мышление кылат, сиз эркекче мышление кыласыз. Эркекче мышление кылганыңызды кантип билсем болот? Себеби эркек бул спасатель да. Эгер мен бирөөгө жардам бергим келип, бирөөнү куткаргым болуп атса, бирөөнүн жүгүн мойнума илип алган болсом, бирөө это не значит, что сиздин апаңыз, атаңыз, бир тууганыңыз, күйөөңүз, балаңыз баары бирөө башка. Себеби апаңызды атаңыз багыш керек, во-первых. Же болбосо эркек балдары багыш керек. Кыздын бир эле жолу бар, энеге бере турган жолу бар, бага турган эмес, просто бере турган жолу бар. Кыз баланы. Башка эч кимге кыз бала бербеш керек. Ал сиз өзүңүздүн да жолуңузду жабасыз, башкалардын да жолун жабасыз. Бул эми неме истинный психологияда четко прям по полочкам коюлуп айтылат. Эмне үчүн андай болуп атканы. Эми семинарга ачы. Азыр мен 1 саатта жеткире алайын да сиздерге. Кыздар болуп баштаганда, жашоо принцессаныкындай болуп баштайт. Ошол просто аялча мышление кылып, аялча жашаганды үйрөнүңүздөр деп эле мен кыскача айтмакчымын.
семинарга келесем, Венерже. Семинарга келсем аялдын кудуретине. Ошондо Анткени Венера, мен разговор болот. деле сиздердин жашооңуздарда 2 жыл жашадым Москвада, бирок мен айырмам. Баргандан баштап психологко бардым, барганда 2-айда психологко бардым. Анан психологко баргандан мен түшүндүм дагы мен тапкан акчамды бүт семинарларга, тренингтерге жумшадым дагы. Кийген жокмун, ичкен жокмун, үйгө да акча салган жокмун. Мен только мындай өзүмдү өнүктүрүү максатында гана жүрдүм 2 жыл. Толтура китептерди окудум, метролордо убактымды текке коротпойт болчумун, например. Өзүмө экинчи профессияны ашырдым да мен ал жерде. Где-то ошондо канча жашта элем? 31 жашта болсом керек. Все, рахмат. Рахмат, чоң. Той өткөргөндөн көрө, аш өткөргөндөн көрө, андан көрө 2 китеп алып окуп алганыңыз сизди өнүктүрөт да. Чоң китеп анчалык кымбат эмес го. Барып, 2 күн жакшылап эс алып, фильмдерге барып, сезимдериңиз менен мындай сүйлөшүп өзүңүз менен. Ошол сизге көбүрөөк пайда алып келет. Эми программаны тазалаш үчүн бир аз семинарларга катышып, билим алыңыздар. Хорошо. Анда эмесе билинбей эле 1 саат өтүп кетиптир Кубат. Мен да ушундай бир сүйлөсөм. Сизде жана эл менен сүйлөп турганда мындай кайф алып, ырахат алып сүйлөшүп билем да, мындай башып иштеп атканыңда 3 жыл 6 күн катыштым го семинарыңызга. Анан негизи түшүнбөй элем мурун сизди чакыра берген экенмин да, азыр ошону айтып коеюн деп атам. Мурун былтырлар чакырчу элем го, истинага барбай турупчу. Азыр истинага баргандан кийин уже сиз менен мындай диалог кылганды үйрөнүп калдым. Кыйла мындай башкача уровенде диалог кылып атабыз. Мурун мындай ответ идечимин да. Волшебница келип эле аркына кадыр экенин бизге азыр баарын айтып салса, мигранттар акчалары көбөйүп эме болуп кетсе дегендей эле бир мындай жаш балача эмне болгон экен да мендечи. Кийин истинага баргандан кийин мен түшүндүм, что баардык кеп башка экен. Мен сизди кийинки эфирден да күтөбүз. Барсынай Кадырбековна заранее неме кылып айтабыз. Кийинки тематиканы кинотерапия деп бир жолу сизден көрүп калдым инстаграмыңызда. Кинотерапия. Ошол жөнүндө айтып берсеңиз да, кинотерапия жөнүндө да бир эфир кылалы. Бизге аябай пайдасы тиймек да. Особенно кийинки да бир 2 күндөн кийин так убактын белгилейли, эме болсо убактыңызга карап көрөлү. Жок, эме 2 күндөн кийин не получается, неме Кубат, биздин неме график канча 3-чү числого чейин бош эмес. 3кө чейин бош эмес. 4-үндө подготовка болот, 5-инде учабыз да Москвага. Если 3-чү менде мүмкүнчүлүк болсо 3-чү чыгышым мүмкүн. 3-чү число. Ооба, 1 саат убактыңызды бөлөбүз. 15 мүнөттүн сүйлөсөң 15 мүнөт суроо жооп кылабыз. Ошо жарым саат эле кандай. Аренте алабыз да, Кудай буйруса деп туралы. Кудай буйруса, насип кылса. Ал күндөн эме кылат. Рахмат айтабыз сизге. Сиз багы батаңыз бата берет элеңиз го, бата берчүңүз. Ооба, ооба, баарыңыздарга ийгилик. Айрыкча аял кишилер катышып атат. Мен эң чоң сиздердин неме бул жашоого келгендеги рахатыңыздар, миссияңыздар, өзүңүздөрдү аял катары таануу. Мен уже канча опыттан кийин айтып атам да, өзүңүздөрдү рахат аял катары таануу жана аялдык бакыт кааламакчымын баарыңыздар. Тиги адамча жашаш биз үчүн эмес, ал эркектер үчүн демекчимин да. Рахмат. Рахмат. Сизге да убактыңызды бөлгөн үчүн рахмат. Мекендештер, семинарга катышуу боюнча мен жеке личкам ачык, суроо берсеңиз билеттер боюнча сүрөт таштадым. Кызыккандар эме кылсаңар болот. 3-үндө Кудай буйруса Барсынай Кадырбековна менен дагы бир эфир кылабыз. Тема аябай кеңири экен, ошон үчүн ачык сүйлөшүш бир аз неме болуп калды бизге. Мен ойлойм, эгер семинарга барсаңыздар, өзүлөрүгө пайдалуу кеңештерди аласыздар. Так, документация боюнча бирөө сурап атты эле, кимде эле? Айтсаңар болот, кимде как? Жок, сурап. Ая сурап атты. 773. Ая, бериңиз сурооңузду. Жакшы. Жакшы. Иштөөңүз болуп атабы? Ошо мен кечтен бери эле бир ошо